Бүгінде баршаңызға үндеу жариялағалы отырмын. Бірақ бүгінгі үндеудің маңызы өте басқа және зор деп санаймын. 19 мартта кешкі саат 7-де Нұрсұлтан Назарбаев мемлекеттік телеканал арқылы елге қайрылу жасады. Анда президенттік қызматын тапсырарын жариялады. Шайлауда ішенім көрсеткен еліне алқыс айтып, разылығын білдірді. Назарбаев Нұр Отан партиясының лидері және қауіпсіздік кеңесінің төрағасы болдон. Қала берерінде айтып өтті. Мен Қазақстан Республикасының президенті ретінде өкілеттігімді тоқтату жөнінде шешім қабылдадым. Заңдарымызға сәйкес мен тұңғыш президент елбасы ұлт көшбасшысы мәртебесіне ие болдым. Елеулі өкілеттігі бар қауіпсіздік кеңесінің төрағасы ретінде қызмет ете беремін. Нұр Отан партиясының төрағасы, конституциялық кеңестің мүшесімін. Яғни өздеріңізбен бірге боламын. Ошондой эле Нурсултан Назарбаев Казак Республикасы анын жетекчилиги астында көптөгөн ири ийгиликтерге жетишкенин айтты. Айрыкча экономикалык саясаттын натыйжалуу болгонун белгиледи. Бирок Казакстандагы айрым саясий серепчилер бул билдирүүгө макул эместиктерин айтып чыгышты. Экономикасынын көлөмүн 15 эсе, халыктын табысын 10 эсе доллар менен эсептегенде арттырып, кедейшилик деңгээлин 10 эсеге жуук немесе 3%ке жакын кыскарта алдык. Біз 2007-2012 жылдардағы ауқымды әлемдік қаржы дағдарысын қоса алғанда кездескен қиындықтардың бәрін ешкімнің көмегінсіз және табысты еңсере білдік. Лап тұрып әділетті бағалану керек. Бүгін мен оғысының сөзін естігенімді экономикамыз 15 есе өсті дейді. Осы бір 20-30 күннің ар жағында 22 рет өсті деп жүретін. Ал енді осы сөздердің біреуіне сенуге болмайды. Өлкөнүн баш мыйзамына ылайык Назарбаев Казакстандын коопсуздук кеңешин өмүр бою жетектей алат. Бул орган улуттук коопсуздукту, ички саясий стабилдүүлүктү камсыздоо, конституциялык түзүлүштү, көз карандысыздыкты коргоо максатында бирдиктүү мамлекеттик саясатты жүргүзүүнү координациялап турат. Назарбаев алдын ала даярдалган кызматка коопсуздук кеңешинин төрагасы катары кетип жатат. Анын ыйгарым укуктары президенткинен да жогору болот. Башкача айтканда, ал Казакстандын Дэн Сяопиниге айланат. Кыргыз коомчулугунда да Назарбаевдин кызматтан кетишине байланыштуу жагдайга карата түрдүү пикирлер айтылууда. Саясатчылар менен катар саясий серепчилер да коңшу өлкөнүн эл башынын күтүүсүз кадамын түрдүү деңгээлде сыпатташат. Назарбаев коштошту, бирок кетпейт дегендейчи. Эми бул бир жагы туура деп эсептейбиз. Ошол көсөм жетекчи катары бүгүнкү мамлекеттеги өзгөрүүлөргө, мындан кийинки ошол стратегиясына, перспективасына өзүнүн кеп кеңешин мондай берип турганы ал мыйзам ченемдүү дагы туура эле көрүнүш болуш керек. Эми биротоло эле саясаттан баш тартып кеткидей анын ден соолугу бир мондай же болбосо мындай недееспособный деп айта албайбыз. Акыл эси ордунда, жайында, алтысан аман, жанагындай ошол эбегейсиз зор жана тажрыйбасына таянып ошо мамлекеттин жаңы бир дагы этаптарга өнүгүүсүнө анын кеп кеңеши ашыктык кылбайт деп ойлошубуз керек. Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбеков да бийликтен кеткенин жарыялаган Нурсултан Назарбаев менен телефон аркылуу сүйлөшкөнү кабарланды. Жээнбеков Казакстандын туңгуч президенти Нурсултан Назарбаевдин өлкөсү үчүн жасаган эмгегин белгилеп, аймактагы интеграциялык процесстин куруучусу, улуттук гана эмес дүйнөлүк деңгээлдеги инсан экенин айтканы маалымдалды. Адал аткарууга салтанатты түрдө ант етемін. Назарбаев президенттин милдетин сенаттын төрагасы Касым Жомарт Токаев убактылуу аткарып турарын жарыялады. Ал 20 мартта ант берип кызматына киришет. 79 жаштагы Нурсултан Назарбаев Казакстанды 1990 жылдын 24 апрелинен бери президент катары жетектеп келе жаткан. Анын кызматтан кетүүсү Казакстанда көп балалуу энелердин жумалап созулган нааразычылыктарынан кийин өкмөт алмашкан учурга туш келди. 21 февралда Бакытжан Сегинтаевдин өкмөтү отставкага кетип, анын ордуна премьер-министр Аскар Мамин башын турган министрлер кабинети келген. Тилегим бар. Назарбаев кетсин деген. Энди сиз барлыгын Назарбаев кетсин деген болуңуз заңсыз. Адамдар өзүнүн булай снимать этет ордуна өз адамдарын коёт. 30 жылдан бери халыкты алдап келатыр. Өткүрбек Рахманов, Бекмурза Маматалиев, 7-канал.